Ассалому алейкум, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү! Жарыя, сиздер үчүн бир нерсени жарыя кылышыбыз керек болду срочно. Эгерде билсеңиздер, кабарлап койсоңуздар болот. Ушул Матиз 3түн мурунку ээси, азыркы учурдагы ээси атайын сатып жаткан учур экен. Сатайын десе, документтеринде мондой иштер болуп атыптыр. Жалал Абад облусунун Таш Көмүр шаарындагы Шамал Сай жергесиндеги Абсамат Масалиев домунда жашаган, 21-квартира дейт. Исаков Захиджон деген кишиден алган экен. Ошол киши кабарлап койсоңуз, эгерде бул жарнаманы угуп атсаңыз. Бул жердеги агабыз азыркы учурда доверенность жанагыларды бүтүрүп сатайын десе, ушул документте иш болуп атыптыр. Сизден сатып алган экен, баардыгын өзүм төлөйм дейт. Болгону кабарлашып, байланышып, жардам берип коюшун деп айтып жаткан учуру. Сизден алган экен ушул автоунааны. Тезинен, эгерде көрүп жатсаңыз, Исаков Захитжан ага, төмөндөгү номерлерге байланышып коесуз. Мен номерлерди калтырам. Болгону ошол эле, коркпоңуз, болгону байланышып, чалып, ушул Матизди жардам кылып койсоңуз, бул дагы мусулманчылыктын жакшы милдети деп айтылат.